Әллә оңғарсын деп ісімді алма, сіздерге жыр төгейін күшім барда. Жаратқанды күндіз түн зікір етем, бойымда тахарат пен ғұсыл барда. 6200 дәл 36 аятты адамзатқа түсірді Алла. Сират ал мустақим деп аталатын құлына тура жолды ұсынды Алла. Тура жол табылмайды Москвадан, Меккеден, Мединеден, Мысырдан да. Тек Құраннан табамыз тура жолды, көңілден күпірлікті ысырғанда. Сәлемменен бастайын өлеңімді, сүннетпен сәуле шашып бүкіл маңға. Ассалаумағалейкум рахматуллах ва баракатух барша мұсылманға. Атам Адам пайғамбар ұлық бабам, нәпсісін зікірменен құлыптаған. Ата-анамды сыйлауды парыз қылған, ислам діні бәрінен тұнық маған. Армысың Мәскеудегі қырғыздарым, ана тіл ата дінін оны ұмытпаған. Ресейдің астанасы Москвада Алла мен пайғамбарды ұлықтаған. Жақсылықты жүрекке тізгенсіздер, ақындарды сахнадан іздерсіздер. Қаншама сөз айтылды бағанадан, ішінен інжу маржан сүзгенсіздер. Дамолдалар насихат айтып жатыр, тәлімнің теңізінде жүзгенсіздер. Бүгінде жат мекенде жүрсеңдер де, исламның көрсеткіші сіздерсіздер. Киіз үйдің сәні ол басқұр екен, адамзаттың сәні ол жастық екен. Ел аман Москвада жасап жатыр, бүгінде бір кәсіптің бастығы екен. Бішкекте тігінші боп жүруші еді, мезі боп сол кәсіптен қашты ма екен? Кешегі Алатаудың көкбөрісі бүгінде Ресейдің қасқыры екен. Тырнақпен айналысып жатыр дейді, сұлулықтың салонын ашты ма екен? Кешегі Бішкегімнің бас ақыны Мәскеуде маникюрдің мастері екен. Москвада маникюрдің мастері екен дейді. Айламанды. Андамысы а дегенде туғандар жооп берип ташайын, сөз атасын өлтүрбөй темирдин ыстыгында басайын. Анда эмесе туугандар анан саламдашайын. Эй, эмгек кылдым өлбөдүм, эмгекти жаман көрбөдүм. 10 жыл тиктим Балгынбеге катындардын көйнөгүн. Эң азырдан иштеп жатамын, иш менен өттү сапарым. Азыр өзүңүз айтып кеткендей маникюр кылып жатамын. Канат кагам, канат кагам, күйлөнөм, маникюр менен чектелбейм, дагы өнөр үйрөнөм. Маникюр менен чектелбейм, канатымды керемин, дагы өнөр үйрөнсөм, өзүмдү жакшы сеземин. Кийинки келишиңизге шугарингдин үйрөнүп, сизге шугаринг кылып беремин. Бу шугаринг дегени жүнүңүздү жуламын. Денеңде битта кыл калбайт, коокту кырттагандай кыламын. Анча мынча жериңди сурабай туруп жуламын. Барный паста асалды шыбабай туруп жуламын. Эй! О, кылың кирсе оозума, какап туруп жуламын. Күчүм жетпей калганда, бутумду такап туруп жуламын. Эй! Эй, шугаринг деген эмгекти өзүңүзгө арнайын. Кайеринде эмнең бар, башыдан айтып коюңуз. Жүн менен кошуп жулуп алып, балаңызга калбайын. Сизге таза жүрөгүм, сизге таза тилегим. Башыдан эскертип коюш керек да. Кайериңде эмнең бар, мен каяктан билемин? Эй, азылдайм деп абамды согуп алдым көрүнөт. Жылпагынын алам деп көзүн оюп алдым көрүнөт. Эй, жакшы жагынан жолоюн, капа кылып койбоюн, кичине пахта коеюн. Эй, Балгынбек танка, мен мылтык, Балгынбек арча, мен чырпык, Балгынбек бүркүт, мен чымчык, Балгынбек түп түз, мен кыйшык. Балгынбек бүгүн, мен эртең, Балгынбек 90, мен 80. Шунчалык болду, туугандар, жатып өлгүчөң атып өл. Эй, Балгынбек үндүү, мен үнсүз, а Балгынбек жүндүү, мен жүнсүз. Мына талашып атат ата телефон, апаман бар. Азыр 5 минуттан кийин бер дегенде мага. Сен айткандай агаңдай жүн жок чыгар, жулам деген адамда дин жок чыгар. Кайлайлым, кайлайлым, кайлым, кайлайлым. Короздай кып агаңды жүнүн жулсаң, окорочка болам ба, ким болуп чыгам? Кайлайлым, кайлайлым, кайлым, кайлайлым. Сен шугаринг үйрөнсөң, Мәскеудегі бауырларға Кавказда күн жоқ шығар. Айналайын ел аман, сен інімсің, мен ағаң. Сен кезекті алғанда әжептәуір дем алам. Сен шугаринг жасайтын Мәскеуде жоқ көп адам. Сенің нишаң Баку мен Тбилиси, Ереван. Айналайын атыңнан, ел аманым, шыға көрме сыртына шекараның. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Жашоо деген эмне эмес беди, не болуп кетти отоба темаларың? Хайлайлым, хайлайлым, хайлайлым. Ортаңа кеп, ағайын, құлам болып жортамын. Айналайын ел аман, сәні болдың ортаның. Мәскеуге келді келгенде спецоперациядан емес, мен шугарингтен қорқамын. Хайлайым, хайлым, хайлайым. Мәскеуге кеп айтысып, қырғыз, қазақ бірімізді біріміз тұрмыз қажап. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Тіліміз бен салтымыз, дәстүріміз, ең бастысы дініміз біздің ғажап. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Алатаудың.